سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Аллахым баарыбыздын кылган ибадатыбызды кабыл кылсын. Өткөн билип, билбей, билип туруп, угуп, укпай, көрүп, көрбөй кылган баардык күнөөбүздү Алла өзү кечирсин. Аллахым, өзүң исламга, динге, мусулмандарга күч кубат бер, нутук бер, гайрат бер, шижаат бергин, гайри диндерге гаалып кылгын. Аллахым, та кыяматка зурриятыбыздан, урпактарыбыздан алым, алымаларды, кари, курра, ажылар чыгаргын. Та кыяматка кадар, Аллахым, мачит, мадрасаларыбыз исламга, динге кызмат кыла турган, Аллахым, каламыны, пайгамбар сүннөтүнү бүтүн ааламга жетин себепчилерден кылгын. Аллахым, элибизге, жерибизге, журтубузга, мамлекетибизге тынчтык, аманчылык бер, ынтымак, биримдүүлүк бер, имандуулук, токчулук, молчулук, береке бергин. Аллахым, бейинсапка инсап, тавфик бергин, ооруларыбызга шыпа бергин. Больницада, үйдө жаткан момун мусулман оорулар шыпай камил ата кыл. Аллахым, бефарзанддарга салых фарзанд бергин. Аллахым, карзы бар адамдарга карздан кутулуш, Алла өзүң нажат бергин. Бейбакыт уул кыздардын бактын ачкын. Сапарда жүргөн момун мусулмандын сапарын Алла бейкатар кылгын. Жаш карыбызга иман бергин. Бүтүн аалам хидаят, туура жол бергин. Падышаларга адилеттүүлүктү, туурулукту бергин. Байларыбызга кол ачык берешендикти бергин. Аллахым, баарыбыздын жакшылыгыбызды Алла өсүрүп, көбөйтүп, жамандардан алыс кылгын. Аллахым, окуган намаз, туткан орозобуз кабыл кылгын. Алла, ушундай улук орозо кирип келди, Алла баарыбызга кут кылган болсун. Алла, ушундай улук орозодо баарыбыздын кылган дуаларыбызды, тилектерибизди Алла өзүң кабыл кылгын. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Радиту биллахи раббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин саллаллаху таала алейхи вассалам. Амин. Амин. Вальхамдулиллах. Аллаху акбар.